Ракетанын сыныгы көп кабаттуу үйгө кулап 13 адам жаракат алды. Киевке жасалган чабуулда 4 жашар бала жана анын атасы набыт болду. Жана башка жаңылыктар түрмөгү видеого лайк басып, Манас ТВ каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз. Жалал-Абадда жол кырсыгында 6 адам көз жумду. 6 адам каза болуп, 2 ооруканага жаткырылды. Өткөн түнү Кызыл Туу айылында коркунучтуу жол кырсыгы катталып, анын кесепетинен 3 аял жана 3 эркек ошол жерден каза болгон. Жолдон абас менен жүк ташуучу унаа кагылышкан. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгардан, чорнойдон текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Без пересадка өзүбүз алып келип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер 8925 269 36 67 8901 715 39 42. Дастан мырза жооп берет. Күнү түнү чала бериңиздер. Шашылыш билдирүү. 11-12 августта тоолуу аймактарда сел жүрүшү мүмкүн. Кыргыз гидромет шашылыш билдирүү таратып, республиканын бир катар аймактарында сел жүрүшү ыктымал экенин эскертти. Маалыматка ылайык 11-12 августта күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу республиканын тоолуу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. Дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүшү күтүлөт. Өзгөчө Кырдаалдар министрлиги этият болууга чакырат. Булак Спутник Эжи. Курск ракетанын сыныгы көп кабаттуу үйгө кулап 13 адам жаракат алды. Орусиянын Курск облусунда атып түшүрүлгөн ракетанын сыныгы көп кабаттуу үйлөрдүн бирине кулап, бери дегенде 13 адам жаракат алды. Аймактын губернатору Алексей Смирнов алардын экөө оор абалда экенин билдирди. Воронеж облусунун губернатору Александр Гусев ишембиден жекшембиге караган түнү бир нече дрон атып түшүрүлгөнүн билдирди. Алдын ала маалыматка караганда жабыркагандар жана жаракат алгандар жок. Белгород облусунун башчысы Вячеслав Кладков Шебекино шаардын аткылоодо 5 адам жарадар болгонун, 2 адам ооруканага жеткирилгенин кабарлады. Мунун алдында Курск, Брянск жана Белгород облустарына контртеррористтик операция режими киргизилген. Ага чейин Курскиде федералдык деңгээлде чукул кырдаал жарыяланган. Орус мыйзамдарына ылайык контртеррористтик операция режими жарыяланган аймактарга кирип чыккандардын документтери, машиналар текшерилет, күч органдарына бардык имараттарга киргенге руксат берилет, маанилүү объектилерди кайтаруу күчөтүлөт. Украина аскерлери 6 августта Курск облусуна кирип барып, Сужа районунда позицияларын бекемдеп алгандан кийин эки тараптын армиялары ортосунда кармашууланууда. Булак Азаттык. Киевке жасалган чабуулда 4 жашар бала жана анын атасы набыт болду. Ишембиден жекшембиге караган түнү Орусиянын армиясынын Киев шаарына жасаган чабуулунда бир жер там кыйрады. Куткаруучулар Урандынын алдынан 35 жаштагы тургундун жана анын 4 жашар уулунун сөөгүн алып чыгышты. Дагы 3 адам, алардын арасында 13 жашар кыз оор жаракат алып ооруканага жеткирилди. Шаардык аскердик администрациянын башчысы Сергей Попко түнгө чабуулдун чоо жайы тууралуу маалымат берип, Telegram каналына шаар ушуну менен август айында экинчи ирет аткыланып жатканын жазды. Мындан 6 күн мурдагыдай эле абадан жасалган чабуул өз максатына жеткен жок. Соккуга шаардын чекки аймагы кабылды деп жазды Попко. Орусия Украинанын күн сайын аткылап жатат. Өлкөнүн коргоо министрлиги аскердик объектилер гана бутага алынаарын гана айтып, калктуу конуштарды атайлап бутага алат деген дооматтарды четке кагып келет. Булак Азаттык. Кызыл Кыяда кафеге адамдарды топтоп, башка дин боюнча сабак өтүп жүргөн адамдар кармалды. Кызыл Кыя шаарында жахабалардын көбүлөрү элге мыйзамсыз диний баяндамаларды өткөрүп жаткан жеринен кармалды. Кызыл Кыя шииттин кызматкерлери шаардагы кафелердин биринде бир жумада 2 жолу жахабанын көбүлөрү адамдарды топтоп, аларга баян окулгандыгы боюнча ыкчам маалымат түшкөн. Анын негизинде 10 август күнү Кызыл Кыя шииттин экстремизм жана мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү кызматынын жана УКМКнын Баткен облусу боюнча башкармалыгынын кызматкерлери аталган дарекке барып, жахабанын көбүлөрү мыйзамсыз диний багытта сабак өтүп жаткан 18 адамды аныктады. Аталган жерден 35 диний китеп, динге чакыруучу 400-гө жакын баракчалар, 5 чакыруу визиткасы, 1 ноутбук, далил буюм катары алынды. Кармалган адамдар боюнча текшерүү иштери жүргүзүлүп, алынган буюмдарга тиешелүү экспертизалар дайындалды. Булак Турмуш Кежи.